Бишкекте Кыргыз-Казак өкмөттөр аралык кеңешинин кеңейтилген курамдагы кезектеги 12 жыйыны өттү. Жыйынга Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен Казакстан премьер-министри Олжас Бектенов баштаган делегациялар катышты. Жыйындын жүрүшүндө Акылбек Жапаров быйылкы жылы эки мамлекеттин ортосунда жетишилген негизги макулдашууларга токтолду. Кыргызстан менен Казакстандын мамлекет башчылары 2030 жылга чейин өз ара сооданын көлөмүн 3 миллиард долларга жеткирүү милдетин коюшту. Бул милдетти ишке ашыруу үчүн өнөр жай кооперациясынын жаңы мүмкүнчүлүктөрүн табуу, сооданын альтернативдүү формаларын, анын ичинде электрондук коммерцияны түзүү, эки тарапка тең пайдалуу инвестициялык долбоорлорду ишке киргизүү, соодадагы болгон тоскоолдуктарды жоюу, ошондой эле товарлардын эркин кыймылын толук камсыз кылуу жана Кыргыз-Казак чек арасындагы абалдын туруктуулугун сактоо, деди ал. Казакстандын премьер-министри Олжас Бектенов өз кезегинде мамлекет башчылары Касым-Жомарт Токаев менен Садыр Жапаровдун биргелешкен аракеттеринин арасында азыркы жылдары эки өлкөнүн стратегиялык өнөктөштүгү чоң ийгиликтерге жетишкенин жана мындан ары да чыңдалып бара жатканын белгиледи. Жыйындын жүрүшүндө кеңештин мүчөлөрүнүн отчеттору, ошондой эле Азия өнүктүрүү банкынын Борбордук жана Батыш Азия боюнча башкы директору Евгений Жуковдун баяндамасы угулду. Иш-чаранын катышуучулары Кыргыз-Казак кызматташтыгынын абалын жана келечегин талкуулап, ошондой эле актуалдуу маселелерди чечүүнүн жолдорун аныкташты. Санариптик өнүктүрүү министрлиги жана КОИКа санариптик окуу борборун куруу боюнча макулдашты. Министрликтен билдиришкендей, меморандумга президент Садыр Жапаровдун 2-4 декабрь аралыгында Корея Республикасына жасаган расмий сапарынын алкагында кол коюлду. Документке санариптик өнүктүрүү министри Нурия Кутнаева менен Кореянын эл аралык кызматташтык агенттигинин президенти Чан Квон Сам кол койгон. Бул документ эки өлкөнүн санариптик трансформация жаатындагы кызматташтыгынын жаңы этабын ачат. Протоколдо белгилегендей, заманбап санариптик окуу борборун куруу каралган. Анда актуалдуу санариптик өнүмдөрдү өздөштүрүүнү каалаган мамлекеттик, муниципалдык кызматкерлер жана жарандар санариптик билимин тереңдете алышат. Борбор алдыңкы жабдуулар жана программалык камсыздоо менен камсыздалып, окутуу, эмгек рыногунун талаптарына жана заманбап технологияларга жооп берет. Белгилей кетсек, долбоордун жалпы наркы $7 миллион түзөт. Баткенде биринчи жолу жүрөккө операция жасалды. Бул тууралуу президенттин облустагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалыматта белгилегендей, 3 декабрда Кадамжай шаарындагы Улукман медициналык борборунда жүрөктүн тубаса кемтик оорусуна заманбап аппараттардын жардамы менен тамыр аркылуу операция кылынды. Мында бейтаптын денеси хирургиялык жол менен кесилбегендиги менен өзгөчөлөнүп турат. Улукман медициналык борборунун директору Залкар Баймуратовдун айтымында, учурда бейтаптын абалы канааттандырарлык. Жүрөгүнө операция жасалган бейтап 4 балалуу 38 жаштагы аял. Ал буга чейин бөйрөк жетишсиздиги оорусу менен жабыркап, пландуу түрдө гемодиализ процедурасын алып жүргөн. Алдыда анын бөйрөгүн алмаштыруу боюнча операциялар пландалган. Ошондуктан дарыгерлер алгач жүрөгүнө операция жасоо чечимин кабыл алышкандыгы белгилүү болду. Сузактагы бала бакчада балдарга карата зомбулук фактылары аныкталды. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Маалыматка ылайык, Жалал Абад облустук прокуратурасы тарабынан Сузак районунун Октябрь айылында жайгашкан Кенжетай балдар бакчасынын кызматкерлери тарабынан тарбияланып жаткан балдарга карата жасалган ырайымсыз мамиле чагылдырылган факты боюнча кылмыш иши козголду. Мындан сырткары, текшерүүдө Кенжетай балдар бакчасынын жооптуу кызматкерлери талаптарды одону түрдө бузуп, ата-энелерден балдар бакчанын кызматкерлеринин акча каражаттарын системдүү түрдө чогулткандыгы аныкталган. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 187 баланы тарбиялоо боюнча милдеттерди аткарбоо, 137 кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу жана 348 шалаакылык каралган кылмыштын белгилери менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдарын жүргүзүү үчүн кылмыш иши Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгына жиберилди. Быйыл Кыргызстан эл аралык жарандык авиация уюмунун аудитинин жыйынтыгында жарандык авиацияда коопсуздуктун жана сапаттын эл аралык стандарттарына шайкештигин тастыктап, жыйынтыгында 85,7 баллга ээ болду. Бул тууралуу Манас эл аралык аэропортунан билдиришти. Маалыматта белгилегендей, эл аралык жарандык авиация уюму 19 августтан 28 августка чейин Кыргызстанда авиациялык коопсуздук жана формалдуулуктарды жөнөкөйлөтүү жаатында аудит жүргүздү. Алдын ала
маалыматтар боюнча авиациялык коопсуздуктун критикалык элементтерин аткаруу деңгээли 85,76% түздү. Даярдык жана тажрыйба алмашуунун алкагында Манас эл аралык аэропорту менен Нурсултан Назарбаев эл аралык аэропортунун өкүлдөрүнүн жолугушуусу өттү. Аудиттин ийгиликтүү аякташы, адистердин жогорку кесипкөйлүгүнүн жана аймактагы авиациянын өнүктүрүүгө салым кошууга даяр экендигин көрсөтүп турат. Мындай биргелешкен аракеттер Кыргызстандын эл аралык авиациялык аренадагы аброюн бекемдөөгө өбөлгө түзөт деп белгилешти Манас эл аралык аэропортунан. Бишкек жылуулук электр борборунун аймагы жарыктандырылды. Бул тууралуу мэриядан билдиришти. Маалыматка ылайык, жылуулук электр борборунун аймагына 45 заманбап чырак, 36 темир мамы жана 145 кубаттуу прожектор орнотулуп, жана тутумдун ишенимдүү иштешин камсыз кылуу үчүн 1500 метр ашык өзүн өзү колдогон изоляцияланган зым тартылды. Бүгүн 4-декабрь Манас эпосунун күнүнө карата Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда салтанаттуу иш-чара болуп өттү. Аталган иш-чараны Манас театры, Манас академиясы жана Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги биргеликте уюштурган. Иш-чара төкмө акындар, ырчылар катышкан концерттик программа менен коштолду. Ошондой эле Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан, Түштүк Корея, Азербайджан, Гана, Россия Федерациясынын Грузия мамлекетинен келген манасчылардын Манас айтуусу элдин бүйүрүн кызытты. Манас күнү, Манас майрамын Кыргыз үчүн эң негизги орчундуу көкүрөгүн, көйдөнүн ээлеп турган нерсе болуш керек деп ойлойм. Мен кыргызмын дегендин жүрөгүн дүкүлдөткөн, улуттук аң сезимин, ар намысын ойготкон нерсе болуш керек. Колдон келсе эл аралык деңгээлде жалпы адамзатка тааныта турган нерсеси болгондуктан аны ошол алкакта майрамдалыш керек деп ойлойм. Азыр да жаман эмес, абдан жакшы белгиленип атат, майрамдалып атат дегенде бардыгы сон. Манас күнүнүн Кыргызстанда осындай белгиленип аталып өтүүгү бул үлкөн руханий окуйга, үлкөн кубулуш. Буган мемлекеттик мән берилип, осынча жаңа калкты уюштуруп отурганы бул табылган шешим деп билебиз биз. Жана мына Манас театрынын ачылуу, Саякбай атамыздын 130 жылдыгы деп бүкүл Кыргыз элинен, сырттан да манасчылар, акындар, өнөр адамдар жиналып үлкөн той болуп атканы бул элдин өркөндөгөнүнүн белгиси, руханий өрлөгөнүнүн белгиси. Азыр Кыргыздын жаш балдарына дейин Манас айтып, бүгүн 9-луктун балдары Манас айтты. Энди ол жаңагы шын жүрөктөрү менен осыған кубанып, bunun барлыгы Манастырдын таралып жайылып аткан деп билүүбүз керек. Осындай күннүн аталып өтүүгү үлкөн кубаныч, үлкөн окуйга. Биз казак эли де осы Кыргыз элинин осындай үлкөн кубанычына өзүбүздүн тилегибизди, ниетибизди билдиремиз. Куттуу болсун. Манас күнүнө арналган иш-чарага мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов, жогорку кеңештин депутаттары, өкмөт мүчөлөрү катышты. Ошондой эле Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри да катышып, Манас эпосунун күнүн белгилөө менен жаш муундарга Манас үчүлтигин жайылтуу максат экендигин белгиледи. Бизде ушул Манас эпосунун ушул Илимдер академиясы менен биргеликте баягы бардык үчүлтикти бириккен китеп кылып чыгаруу боюнча дагы иштерди азыр жүргүзүп, сигналдык варианттары чыга баштады. Манас академиясы менен да биргеликте иштеп жатабыз. Жакында ошол Манас академиясы Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине өтөт да. Андан тышкары ошол билим берүү министрлиги менен ошол Манас таануу боюнча, Манасты жайылтуу боюнча чоң ушул Манас театры менен биргеликте чоң проекттерди ушул ар бир райондордо, областтарда өткөрүлүп жатат. Баарыбызга белгилүү болгондой 2015 жылы өкмөттүн токтому менен 2022 жылы 28 сентябрда Манас улуттук академиясы түзүлгөн. 2021 жылы Манас театры ачылып, улуттук макам алган. Манасчылар, дастанчылар жана төкмө акындар үчүн шарт түзүлгөн. Манас эпосунун күнүн белгилөөнүн максаты Манас эпосунун рухун сактап, аны келечек муундарга жеткирүү болуп саналат деп билдирди Манас театрынын директору. Өзүңүздөргө маалым болгондой 4 декабрь 2010 жылдан бери карай ушул Манас
Манас эпосунун күнү катары салттуу түрдө белгиленип келет. Мына бүгүн элдин кабыл алуусу да өзгөчө жогорку деңгээлде болууда. Быйылкы Манас эпосунун күнүнүн өзгөчөлүгү 9 мамлекеттен атайын өкүлдөр келди. Манасты 4 декабрь күнү гана эстебестен, Манасты ар бир күнү айтканга, билгенге, урматтаганга биз милдеттүүбүз. Ошол багытта Кыргыз улуттук Манас театры 45 күндөн бери карай жалпы 550ге жакын иш-чараны Кыргызстандын ичинде, ошону менен катар 10га жакын чет мамлекеттерде уюштуруп, мына ноябрь айында араб мамлекеттеринде, Иорданияда, Өзбекстанда филиалдарын ачууга жетишти. Манас эпосу Кыргыздын улуттук сыймыгы, ооздон оозго айтылып келген руханий улуу мурасы, дүйнөлүк элдик поэзиянын шедеври. Манас эпосу Манас, Семетей жана Сейтек үчилтигинен турат. 2013 жылдын 4 декабрында Манас, Семетей, Сейтек үчилтиги ЮНЕСКОнун адамзат маданиятынын материалдык эмес маданий мурастарынын тизмесине кирген. Асель Сөркул кызы, Гүлчора Казымкулов, Азия ТВ, Бишкек. Ош мамлекеттик университетинин медициналык клиникасында 65 жаштагы аялдын жүрөгүнө аортокороналдык кан тамыр уулоо операциясы жасалды. Бейтап буга чейин кант диабети менен күрөшүп, жүрөктүн инфаркт оорусуна чалдыккан. Дарыгердин айтымында бул операция жүрөктүн кан айлануу системасын жакшыртуу үчүн жасалат. Анын өзгөчөлүгү бейтаптын жүрөгү токтобойт, согуп турган абалда болот. Операцияны клиниканын дарыгери жана Орусиядан чакыртылган кардиохирург Бактыбек Кадыралиев жасады. Ал 2 саатка созулуп, учурда бейтаптын абалы туруктуу деп бааланууда. Бүгүн биз жүрөгүнө операция кылдык. Аорта коронарное шунтирование на работающем сердце деп коет. Жүрөгү токтобойт. Бул операциянын преимуществосу пациент бат чыгат операциядан, наркоздон жана реанимациядан. Бул операция уже бизде көп жасалып атат. Ошгунун клиникасында. Учурда Ош мамлекеттик университетинин медициналык клиникасында 30га жакын оор жана жеңил түрдөгү операциялар жасалууда. Кардиохирургиялык бөлүм акыркы үлгүдөгү шаймандар менен жабдылган. Борборго дарылануу жана операция жасатуу үчүн өлкөнүн түштүк региондорунан бейтаптар кайрылууда. Эскерте кетсек, кардиохирургия бөлүмү ушул жылдын март айында Билим берүү жана Элим министринин катышуусунда ачылган. Бүгүнкү чейин ошол мага маалымат берип атышат. 30дай операция ийгиликтүү болгон. Жакындан бери ошол жүрөк операциянын дагы ар түрдүү жолдору бар экен. Ошонун арасында баягы жүрөктү токтотуп туруп операция кылган учур, анан кийин жүрөктү токтотпой туруп, кээ бир учурда ошол пациенттин оорлугуна жараша жүрөктү токтотпой туруп операция кылуу зарылчылыгы болот экен. Бул дагы абдан оор операция, ошондуктан ошол операцияны дагы биздин клиникада уже жасап башташты. Жакында клиникада рентген, дартаныктоо жана дарылоо бочосу ачылган. Ал үчүн Philips аппараты орнотулду. Бул жабдык жакынкы күндөрү жогорку технологиялык ыкмалар менен оорунун түрүн аныктап, дарылоону баштайт. Бөлүмдүн өзгөчөлүгү бул жерде сразу диагноз дагы аныктайт дагы, анан сразу дарылайт дагы. Бул кандай? Жүрөккө краска коет, контраст коюп туруп, жүрөктүн тамырларынын жүрүшүн, иштешин текшерет. Эгер ал жерде тосулуп калган болсо, ушул жерде эле стенд коюп, ушул тамыр жабылган тамырды ачып коюшат. Ак Бура кампусунда жайгашкан медициналык клиника 2014 жылдын 24 ноябрында ачылып ишке кирген. Учурда окуу жайдын клиникасында операциялардын бардык түрү жасалат. Гүлжан Ажматова, Алишер Муса Жалил уулу, Ош шаары.